Кең эне сайдын жээгинде, кең Алтайдын боорунда, андан берки түнөгү Теңир тоонун коюнунда, байырлап жердин бийигин, суунун ичкен тунугун, башатың аруу кыргызым, башка элдерден улугум, тарыхын дүйнө эли билген, таасирине термелген, тоолордой залкар кыргызым, тоо жамынып күн сүйгөн, ак жалгаган улуу журт, аруу таңыр сүйгөн, көрөңгөлүң асыл журт, көркөмдүү сенин миң дүйнөң, чаңкоосу канып көдөндүн чалкысын бүгүн ыр дүйнө. Кызыл чоктун учкунун кылымдар берди кайтарып, жарыш жолдон асы кем жалгандын белин майтарып, тамырын кармап замандын тапталып да такшалып, алдыда келе жатасың ай туякта чаңгалып, төрага болуп жүрөсүң төкмөлөрдү башкарып, көрүнбөгөн миң түйшүк көп иштердиң аткарып, башчылар барксыз замандей, баарынан кыйын түз иштеш башчы деген атталып, азыр жакшы болом дебестен башчы болом деген көп, жан багар жерге келгенде жалкы болом деген көп, өрнөк болом дебестен өкмөт болом деген көп, өнүп өскөн жеринен өнөп тоем деген көп, касиетин жоготуп касиретке баткан көп, көпкө карасан асей көр бут карбас арман көп, ак үй көк үй аттаса антын шертин танган көп, калайыкка жар салган кагазында жалган көп, төрөлөрдүн жоругун төгө берсең абдан көп. Ошолордун тоюнда тик тур челең асы кем, жакшылыгын бөлүшүп ырсын челең асы кем, тизе тиең олтуруп тизгиндешип бастырып сыйгур челең асы кем, анан ошол кургуйлардын изине аске түшпөйсүңбү сен дагы, элиңден үзбөйсүңбү сен дагы, мансап деген апийим, мандат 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 деп аскең анан жүрбөйсүңбү сен дагы, аны айтпадым төгүндөн ар мыктылар теминген, бийлик колго тийген соң балык болот семирген, абал арстан болгондор ара жолдон чегинген, ой сен элге акын бойдон керексиң алтын чачып келиңден, канаң эмиң аз экем, төгө түш андан орток эй, ой казына кениңден. 17-январь, ордогоң айтчу жагы бар, алп элмир туулган күнү деп акындар үчүн жадыбал, Элмирбек туулуп кыргызга, элимдин тоодой багы бар, эл башчы түшөт 5 жылда, Элмирдин түшпөс тагы бар. Орошон талант Элмирбек, Орто Азияга таанымал, Кан жуткуруп бир кезде, бал жуткуруп бир кезде, кантели тагдыр турмуштун карасы бар, агы бар. Курсанттың кеттиң арадан, Кудайым, бейиш жайың ал. Эсен болсун кыргызым, эчен деген тайыңар. Акындар десе кыргызда Амантай, Элмир, Жеңишбек, Азамат, Максат Алылар. Шекериң кептин тандаган Шекербек байкем дагы бар. Рахматуллаң Абдылда, Абдували табылдың акындардан карылар. Аман болсун жаныңар. Кемеңгер Элмир дескерип келген да, жамакчыларың, кең пейил элим, кабыл ал. Айтылган сөздө жүйө бар, акыйкат жалгыз бирөө бар. Акындар деле пендебиз, азайып бар, күнөө бар. Антсе да кыргыз калкыма ак кызмат кылуу мүдөө бар. Ар бир акын балаңдын, элим, ак бата берип сүрөө бар. Анткени кыргыз кандай эл, ак пейли кардай эл. Алтайлансаң дүйнөнү, ааламда болбос андай эл. Берениң Манас барында бежинге чууну салган эл. Түрүлүп барып байрагын түп бежинге сайган эл. Манаслуу чокуң аталып, Непалдан аты калган эл. Тибетте Манас көлү бар, Алтайда Манас көлү бар. Индиянын жеринде да Манас деген төрү бар. Айкөл Манас бабамдын атагын элге жайган эл. Башкарып улуу каганат, Барысбек чыккан албан эл. Эчен деген дор көргөн эзелтен кыргыз балбан эл. Коконду бийлеп турганда кордукту көргөн кайран эл. Коркуп үркүп орустан кочуштап каны тамган эл. Эгем таала жар болуп эгемендиктин алган эл. Батышты туурабандан соң бабанын салтын чаңган эл. 30 жылдын ичинде 35 премьер министр, 5000ге жакын депутат, беш президент тууган эл. Бейлине жакпай калганда 5 мүнөттө чогулуп, бешөөнү бирдей кууган эл. Канча ирет аян так үйдү каны менен жууган эл. Канча байды кустуруп, коррупцияны бууган эл. Мегаком, Кумтөр бажыны мамлекетке бурган эл. Ошентсе дагы ойлонуп, азыр ордону карап турган эл. Медерим байке магамсыз, мээнетке жакын адамсыз. Минорну ырдап кайгырба, минсеңиз стресс аларсыз. Бөркү бар көздө ягамсыз, көркү бар сөздөн табарсыз. Төрөлөрдүн тоюнда төгүп ырдап, жолунда тик тургандан эмесмин же жагалданып чоңдорго. Жар жар айтып тойлордон иш кылгандан эмесмин. Мансап күсөп, мандат деп бит бургандан эмесмин. Мандат алып, манчыркап баскандан Кудай сактасын. Акчага алып добушун, агага кошуп конушун саткандан Кудай сактасын. Эл ырысын тоноп жеп качкандан Кудай сактасын. Сен дагы Медер агабыз Элмирбектин чоң жолун улаган акын боло көр. Билбегенди билгенден сураган акын боло көр. Тойчул акын болбостон ойчул акын боло көр. Көшөкөр акын болбостон сөз өтөр акын боло көр. Пахтаң акын болбостон накта акын боло көр. Эмесе кезек берейин, элди жеген чоңдорду Медекең эми бир жолу сого көр. Чоңдорго такап мылтыгым, будагың октоткусу келеби? Чоңдорду кайра кайра соктуруп соттоткусу келеби? Акыйкат айтат соккондор, абакка салат корккондор. Аямак беле колдорун алдын булгап койгондор. Эс акылын кошо жеп эки көзү солгондор. Жет атасын наалаттап, жет урпагын сойгондор. Урпагыбыз алдында урпактары суралар, киши болсоң уялар, аны жүрөт ойлонбой. Ой, жамандар көңүл кирдетет, жакшылар көңүл гүлдөтөт. Жаркыган жашоо майрамын жакшылар гана үйрөтөт. Ой, эскирисе жылдар эскирисин, эскирбес байлык элде бар. Алт мезгил берер багынып, атагың өчпөс бейне бар. Алмашса жылдар алмашсын, алмашкыз байлык элде бар. Арабыздан кетсе дей, ачыла берген бейне бар. Асылы улам тереңдеп, казыла берген бейне бар. Миң жылдап өмүр өрнөгү жазыла берген бейне бар. Калтырган ыры казалы, кабаттуу асман жериде бар. Казынасы санатый, калың журт сенде менде бар. Аярынаган аруу сүйүүсү ааламда, сууда, жерде бар. Акынды бүгүн айталы, атпай журтум эскең ал. Жарык кабак жайдары, улуу устат Элмекем, улуттун эле дарманы, зарын айтып калкынын замандын эле каарманы. Ак бата жолдо бойготкон ак кептер эле таңдагы, булуту эле кирбегиз, булбулу эле талдагы. Баарына тегиз жаккан жан эми баарынын болду арманы. Минтип өзүн таппай мөгдөйбүз, өнөрүн өрнөк тутунуп өсөбүз да көктөйбүз. Санатына термелер, сансыз жылдар, замандар бизди көргүз, биз көргүз. Ары бекем акындын аты калдың ак жайык, ар бирибиз уктайлей аманатты жазданып. Ак таңдагың ак батай айтылсын көдөн чайкалып. Канда болбой, бек болбой, какыс кукус кеп болбой, казалайтуу бакыттей, калк алдында торгойдой, башчы болбой, чоң болбой, балчык кечип зор болбой, акын болсоң, бийиксиң асмандагы чолпондой, ак санаттан жаадырып, айтикедей корголдой, эл эсинде сакталып, Эшмамбеттей осондой, жер асманды чайпалтып, жеңи жоктой токондой, өнөр баккан, сөз баккан өлбөйт экен ошондой. Айланайын, асыкем, артык багың бар экен. Арстанбектин урпагы, Элмирбектин шакирти деген наамың бар экен. Тагдыр сени сыйлаптыр, Теңир өзү жар экен. Киши заты бер алгыс, эч ким тартып ала алгыс, эй, кунсуз, баасыз наам экен. Кир жугузбай атыңа кал канат күүлөп жүресен. Мансап кууган кор болот, максат кууган зор болот. Өрнөгүңдү калтырып, өнөрүңдү жорголот.